Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Мына. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Мына азыркы Россиядан, Новосибирск шаарынан алып келинген малдардан, голштин породасынан, сүт багытындагы кунажын, уйларды алып келдик. 2 жашарга чейин сүттү 30 литрден 40 литрге чейин бере турган. Мынакей, мына жаңы ушу туңгучтардан, мынау азыр Биринчи туңгуч экен, а бул, а? Биринчи туңгуч экен. Жаңы туңгучтардан. Мынау баласы. Мына алып келгенибизге бир жума болду. Туй баштады. Мынау Тууп да уже бул. Азыркы жаңы тууган, тууганына бир 3 саат болду. Азыр энеси эми жалап, мынакей, азыр эмеси дагы жаңы түшүп келатат. Мына эмчектеринин баардыгы төртөөнүн тең сүт чыгат. Бука экен баласы. Баласы бука төрөлүптүр. Аябай жакшы. Азыр эми биягына көздөп кетсек. О, бир чекеден жаңы алып келген партиялар экен да. Мына жагынан баштап кете бересиң тартып. Мынакей. Мынау да ушу бүт, мынакей, Россиядан ушу келген калган мына уйлар, 2 жашар, 3 жашар уйлар, мына торпоктору менен. Мына эми мынакей, азыр уже бул жердегилер саап атышат. Келин канча литрден суу берип атат? Азыркы биринчи тууганы тууп атканда, биринчи тууганда бир 7-8 литрден сүт бере баштайт. Анан бара бара сүттүн көлөмү 30, 35, 40ка чейин барат. Ошондой эле мынакей биягында дагы. Азыр бир минут, мына голштин таза порода экен мына. Мына сагын. Бул сагын экен. Бул богоз жагын жакында туугат экен бул. Бул голштин экен. Бооз, мына ушу экини туйт окшойт че-то. Жок, өзү голштин чоң болот. Чоң уйгу да бул, чоң уй. Же эми айтып атабыз. Кунажын. Кунажын экен жаш. Мына биягында бул жаш кунажын. Андан кийин мынакей уйлар кетип атат. Мына туугат 1,5. Мынау дагы мынакей тубайын деп калыптыр. Мына желиндери уже салмаңдап, баардыгы аябай жакшы, таза каралган, карантинден өтүп келген. Андан кийин уже кунажындар кетип атат. Баардыгы ошол голштин породасында сүт багытындагы уйлар. Эми бааларын айтып кетсек, муну бар экен. Азыр биягында дагы мынакей. Богоз жакын туугат экен. Бооз эми туй турган малдардан алып келгенбиз. Аябай жакшы элиталык породалар. Мынакей, бул үчүнчү туй турган уй, бооз, ошо бир айдын ичинде бул туйт. Анан бааларын эми сен айтып кетесиң. Бул чоң үйү болушу 120 000. Ал живой вес өзү 600 килодой турат. Азыр богоз бир 2 ай, 2,5 айда төрөйт бул. Бул голштин порода, бул бир ай, 1,5 айда төрөйт. Бунусу 100 000 болушу, бул кунажын. Ал 120 000. Эми мындай тарта бердим. Жок, болду. Баардыгын эми айтып кетсек, баалары основной 100 000ден 125 000ге чейин, торпоктору менен 130 000ге чейин. Сагын уйлар. Саан уйлар 130 000ге чейин. Кунажындар бар, бирок 90 000лиги бар, 80 000лиги бар. Основной калгандары ошо келишим баада. Болду. Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер.